премьер министр Куатбек боронов бишкек шаарындагы жугуштуу оорулардын жаңы ооруканасынын курулуш иштеринин жүрүшү менен таанышып бул жумуштарды айтылган мөөнөттө аяктоо керектигин белгиледи пайдубалы түптөлдү учурда дубалдары менен ичин жасоо иштери жүрүп жатат өзүңөр билгендей өлкөдөгү жугуштуу оорулардын оорканасы абдан керек болуп турат ошондуктан ооркананын имаратын алдын ала даярдалган тез курулуучу панель конструкциясы менен куруу чечими кабыл алынды муну менен биз жаңы оорукананы кыска убакытта бүтүрүү мүмкүнчүлүгүбүз бар куруучулардын милдети башталган нерсени аягына чейин бүтүрүп объектинин өз убагында өткөрүп берүү деді кубатбек боронов өкмөт башчы жаңы ооруканаларды куруу жана аймактардагы имараттарды оңдоо иштери жарандардын ден соолугуна кам максатында жасалып жатканын айтты архитектура курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин маалыматы боюнча курулуш иштери бекитилген график боюнча жүрүүдө ар бир объектиге 30-дан ашуын техника жана 100-дан ашуын құру тартылды.